Билим берүү жана илим министрлиги тармакта олуттуу өзгөрүүлөр болорун, бул айрыкча мектептерге байланыштуу экенин билдирүүдө. Реформанын алкагындагы айрым иштер башталган. Маселен, мектеп директорларын конкурс аркылуу тандап алуунун алгачкы айлампасы жыйынтыкталды. Ал сентябрь айынын соңунда дагы уланат. Кыргызстан келерки жылдан баштап мектептерде 12 жылдык билим берүүгө өтүүнү максат кылып жатат. Даярдоо классы 1-чи класс болуп өзгөрөт. Философиясы ушул жерде болот да, 12 жылдык өтүп көрүү аркылуу биз мисалы жылдын ичиндеги жана жүк төмөндөрүн алайышын алып келет. Экинчиден ошо предметтерди кайра бөлүштүрөбүз тууралап. Экинчиден дүйнөдө талаптар өзгөрдү. Бүгүн англис тилин, IT сабактарын мисалы 5-чи класстан эмес, 2-чи, 3-чү класстан баштап окутуш керек болуп атат. Ошо 12 жылдык өтүү менен балким биз 1-чи, 2-чи класста жалаң кыргыз тилинде кылышыбыз мүмкүн. Биринчиден Кыргызстан жаран эдентүүлүгү калыптаныш керек болуп жатат. Бул боюнча маселе сунуштарды көтөрүп атабыз. Муну коомдук талкууга коебуз. Эгер коомдук талкууда бул мындайча айтканда колдоо таба турган болсо, ушул багытта саясат жүргүзөбүз. Өлкө бюджетинин көпчүлүк бөлүгү билим берүү тутумуна жумшалат. Бирок көпчүлүк тармакта көйгөйлөр аз эмес экенин белгилеп келишет. Алардын бири окуу куралдардын жетишсиздиги жана сапатына да байланыштуу. Өткөн окуу жылынын жети боюнча айта турган болсок, бизде мектептердин окуу китептери менен камсыздалышы 70.5% түзгөн. Анын ичинен окутуу кыргыз тилинде жүргүзүлгөн мектептерде окуу китептер менен камсыздоонун көрсөткүчү 81% түзөт. Башталыш класстар үчүн окуу китептерин иштеп чыгууга мына 1-2 күн жакын арада жарыя беребиз. Ошол жарыянын негизинде авторлор басма үйлөрү ошол башталыш класстар үчүн окуу китептерин мындай даяр түрүндө бизге сунушташат да. Анан биз ал китептерди экспертизага жөнөтөбүз. Экспертизаны Билим берүү министрлигинин алдындагы окуу китеби республикалык илимий практикалык борбору жүргүзөт. Окуу китеби ийгиликтүү өткөн болсо, оң корутундулар алынган болсо, анда ал окуу китеби мектептерге апробация сунушталат. Жаңы методду киргизип, жаңы окуу китептерди алып, буюрса ошолордун баарын жеткиргенге аракет кылабыз. Мурун болсо, китептердин баарын бир жерден алып берчүбүз. Мисалы математика бир китеп болсо, бир автордук, ошонун баарын таратчубуз. Азыр болсо мектептен сурап атабыз. Кайсы мектептерде кайсы китеп менен окуйсуңар? Эгерде ошол китептер рекомендованный списоктун ичинде бар болсо, ошонун арасынан тандап алат. Ар бир мектеп өзүнө ылайыктуу жакшы китептерди тандалганга жол бердик. Бул биринчиден басма үйлөрдөргө жол ачылат, анткени ар бирөө бири бири менен жарышып жакшы китеп жаза башташат. Бул жеринен санынан карабастан биз сапатына өтө алабыз. Билим берүү тармагынын эң олуттуу көйгөйү мектептердин тартыштыгы. Жалпы өлкө боюнча 3300 ашуун орто билим берүү жайынын 220 авариялык абалда. Быйыл жыл соңуна чейин жаңы 25 объект пайдаланууга берилет. Министрлик калктын саны кескин өсөт делген жакынкы жылдарга чейин ар жыл сайын 24 мектеп курулушу керек экенин билдирүүдө. Калыгул Асанбаев, Аскар Улан уулу, Ала Тоо 24.